Ат мингизгенге 500 сом сорун. Жантөрө палбанга ат мингизгенге 500 сом сорун. Әпкелер, чамдагыла, жигиттер. 5 сом алтын пай алып. О, ооба, кандайсыз? Эми абам бир сүйлөп атам да. Ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Саламат. Кандайсыз бу? Кандай келип алдыңыз? Жакшы, тынч аман келдик. Маматкул ажы аттын эле эң чоңун миниптир. Жерде турабыз. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Бүгүн бул жылкы сүйүүчүлөрдүн ынтымак улагында экенсиз да. Ооба. Ушинтилерге келдик. Бир ошо жылкы сүйүүчүлөргө группасына бир дуа кылып бериң эми. Мен ушу жылкы сүйүүчүлөр эми дайым ушу жакшы аттарды издеп, жакшы Кыргызстандын ичинде бири бирине жакшы аттарды миндирип, бири бири менен связьда болуп, бири бири менен ынтымак болуп, ушундай улактар жакшы өтө берсин. Жакшы аттар Кыргызстанда жүгүрө берсин, ушулар бар болсун, тилек максаттарына жете берсин. Дайым бир болуп, ынтымакта болуп жүрө берсин. Сен дагы ишиңе ийгилик боло берсин. Аллаху. Амен. Айтканыңыз келсин. Бир сорунум бар эле да сизге. Ат минесип таштап бересизби? Ай, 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 ай. Пут. Анда Кой, кой, кой. коюң эй. Сенден сорун аламын. Ушуну аласыз. Кана, оми, иштериң ийгилик боло берсин. Тапкан сен дагы ушу элдин керегине жарап, мындан ам жакшы кызматтарды кылып, элдин сүйкүмү болуп жүрө бер. Бир эме дүйнө жүзү көрүп атат, ушу дүйнө жүзүндө ушу Жантөрө дегендей болуп эле биз баарында жүрө бер. Амен. Айтканыңыз келсин. Көп чыгара бер. Алла ыраазы болсун. Мына. Шавкар эмне кылдың? Шавкар үйдө. Кадыр палбан, легендарлуу палбан. Муса акабыздын атасы болот. Милицияга келиң. Камазга келбейбиз, прицепке келбейбиз. Калган палбандар, сабыр кылабыз, ошол жака таштап берет улакты. Прицепке келбейбиз. Өзүнүн аты болсун, Жарым саат келеден алып азыр. Илишбек ака бир айландырып таштап берип, сорунуңузду аласыз. Ал жерде Айтеке ашып койсоңуз дагы болот. Канчаны? Илишбек ака, чүрек, Айтеке ашып бересиз. Келиңиз, каалоо тилек менен каяктан? Барпыдан атын. Барпыдан Азамат акабыз атыбыз. Арапбай аканын жерде кашкы аты менен 1000 сом салым кылды. Ой, мына ушу эмне ниетте улак камылган, ушул ниетиңер ишке ашсын, ака. Ушу ат базарда базарга жүрсөңүз. Аллаху. Рахмат, палбан, дилегиңизде күч кетпесин. Ал эми ат тапкандардын дегенесине Азамат палбан. ыраазы болсун. Комбат менен. Алла таалам ат Сорун баккан кутту болсун. адамдын багын ачам деген. Ат бактап, ат багып, ат таптап, ат жанында жүргөн жигиттерди Кудайым өзү колдойт дейт. Анда эмесе, урматтуу палбандар, чамдагыла.